Бүгүн Баткен облусундабыз. Баткен шаарындагы өкүлчүлүгүнө Тажикстандагы мал базарга барып, биздин кыргыз жарандары кармалып калган деген сөздөр болгон. Ошонун жакындары бүгүнкү күндө Баткен облусунун өкүлчүлүгүнө келип, бул жерде элдер жыйылып, канча жаран кармалганын тактап атышат. Бийликтен бир ошону бир сураганы келгенбиз да баарыбыз. Енді вот в этой территории бизге дагы эмес да, вот Тажикстандыкы, Кыргызстандыкы болсо, Тажикстандыкы болсо дагы, вот это бир указатель, бир нерсеси жок болсо, көрсөтмө болуш керек да. Бул Тажикстан территориясы же болбосо Кыргызстан территориясы деп өтө жок болсо, анан биздин балдар шайка салып жүгүрсө, муну кармап эме болуп атат. Эми шону бир тынчтык сүйлөшүү жолу менен бизге чыгып, балдарды чыгарып берсе деп турабыз. Эми мына ушунча адамдардын баардыгы жумуштарын таштап, алтындай убакыттарын коротуп, ушул балдардын, ушулардын аркасынан келип отурат. Эмнеге дегенде, ушул нерсе кантип болуп күчөйүп кетпесин деп. Мына аз гана неме менен ушунча адам чогулуп отуруш, бул жакшы эмес. Ушунун акыры барып туруп катта жаңжал болуп калышы мүмкүн. Ошондон сактаныш керек. Бул чоңдорго айтыш керек. Ушул боекте иштегендер баардыгы ушул элди тынч жашап, ушу элди жакшы жолго бура турган болсо, тынччылык менен бүтүрүш керек ушуну. Жөн эле балдарды барып киргизип коюш, бул тирикчилик үчүн барып ошолор иштеп жүрөт. Жөн эле барган жок да, олар ойногону барган эмес, неме эмес. А барып эле жолдон эле буруп, мынандан буягага өтсөңөр биздики дептир. Өттүбү, өтпөдүбү, ону кудай билет эми. Ол туура эмес, ошондой немелерге туура такталган эмес. жооп берип, туура сүйлөштүрүп, ушуларды чечиш керек.